Мусулмандар билсин, эгер биз Алланын динине жардам бербесек да, кээ бир мусулман энелер, мусулман наристелер ыйласа, алардын ыйын мусулмандар укпаса, мусулмандын Роббысы угат. Залымдын байлыгы болсо, бийлиги болсо, куралы болсо, мазлумдун Раббысы бар. Бүгүн мусулмандар жана динибиз өтө бир кыйын акыбалдардан өтүп баратабыз, ар бир сыноолорго дуушар болуп жатабыз. Кыблалардын биринчиси болгон Масжиди Акса, мусулмандар бара алабы? Масжиди Акса жетим сыяктуу. Масжиди Аксанын айланасындагы мусулмандарчы? Бир мусулмандар Масжиди Акса жөнүндө дүнүйөгө же башка болгондой ой жүгүртүп, уйкубуз качтыбы? Бир өз башыбызды көтөрүп, Масжиди Акса жөнүндө бир маселе кыла алдыкпы? Деги эле мусулмандар өзүнүн тарыхы болгон улал кыблатайн, эки кыбланын биринчиси, салисул харамайн шарифайн, эки ыйык мечиттин үчүнчүсү. Эки ыйык мечит. Масжиди Харамда бир намазың 100 000ге, Масжиди Набавиде бир намазың 1000ге, Акса мечитинде бир намазыңыз 500гө жүрөт. Бул жөнүндө эч ойлодукпу? Жок. Тилекке каршы, көптөрүбүз бул жөнүндө эч нерсе айта алган жокпуз. Масжид Акса бизге мечит сыяктуу эместей же бизге эч бир тиешеси жоктой ойлойбуз. Масжид Акса мусулмандардын колуна кана өтсө, өтү мусулмандардын колуна кайра берүү үчүн бир аракет кылабызбы деген оюбуз да жок. Же кээде Аллах Тааладан дүнүйө, байлык, бийлик сурап, жалбарып дуба кылган сыяктуу, Масжид Акса жана айланасындагы мусулман бир туугандарга бата кыла алдыкпы?